Темплтон Тимоти, экинчи ысымы. Кечир, Лютик. 3 алган окуучу. Кайдан билесиң? 2 дөңгөлөктү велосипед деп албайт. Аюуларга да кошумча дөңгөлөктөр керек эмес. Лютик, бул жерде сага 7 жаш деп жазылып турат. 7,5 жаш. Дагы кайтала. Мен 7,5 жашта болгом. Кудум ушундай. Өзү сен эми картайдың? Жолу жаңы муунга бошотчу. Дүйнө ушундай түзүлгөн да. Ата-энеңден эски оюнчук сурабайсың го? Мамалак. Баары жаңы нерсени каалайт. Мамалак. Жаңы батарейка койгом. Бум. Ата-энем сен кандай экенин билбейт. Мени жакшы көрбөйт. Чындап эле ойлойсуңбу? Сүйүү бардыгына жетпейт. Ал бул мончок сыяктуу. Сенде бардык көңүл бурулса да, мен кетүү үчүн көп убакыт талап кылат. Мага көңүл жана сүйүү керек. Ой, кел бөлүшөбүз. Сен бизнес жөнүндө эч нерсе билбейт окшойсуң. Ук, Тимоти. Бардык сандар сага карата эмес. Экөөбүзгө сүйүү жетпейт. Анткени бусинкалар көп эмес. Күтүлбөгөн жерден Тим үчүн орун жок. Тим ашыкча болуп калды. Жок, жакырлар. Жок. Оозуңду жап. Үй бүлөдөн сени чыгарып салышыбыз мүмкүн. Үй бүлөдөн эч кимди чыгарып салууга болбойт. Же болобу? Ойгонгула адамдар, саат таңкы 7 ойгон. Бунун эмнеси бар? Сени таңкы жеңил тамак күтүп турат. Эмне болду сага, Тимоти? Жалгыном сени капа кылдыбы? Анда мен ага сыйкыр кылам. Ал өтө албай калат. Өлтүрөм. Ал буга чейин эле апам менен атамды алдаган. Эгер баарын билишкенде аны эч ким калтырбаган. Анда сени ата-энеңди күчтүү сыйкыр менен агартуу керек. Болбосо алар өтө албайт. Оба, аларды агартуу керек. Далилдер керек. Демелдерди табыш керек. Далил. Кичкене адамды жең. Бир. Аны дүкөнгө алып барышат, анан акчасын кайтып беришет. Андан кийин биз батуттуу үй сатып алабыз. Ийгилик сага, Тим, таңкы саат 8:45. Нинзя. Ай! Бул эмне? Мени наристелер курчап алышты. Аларды саны көп. Ата, апа! Нас захватили! Бизге коноктор келди. Рамкага салып коелу. Бизде жыйын өтүп жатат. Жана ал сенсиз өтөт. Жүргүлө. Менсиз өтөт. Чукул жыйынга келгениңер үчүн рахмат. Баштаардан мурун шексиз тастыктайм. Туура. Наристелер кыйынчылыкка учурашты. Кантип эле? Бул кандай коркунучтуу? Эмне болду? Мындан көрө мен силерге жөн гана көрсөтөйүн. Люже.